Чайлашуунун сырларын билесизби? Чайга чакырасызбы жана сизди чайга чакырышабы? Демек бул эмнени билдирет? Келиңиздер, бир аз тарыхты көздөй бет алалы. Салам достор, кандайсыздар? Сиздер менен чогуу таңкы сааттарда дароо эле кызматын баштаган мен Аку. Баарыңыздарга кутман таң каалайм. Кайсы гана жерде болбоңуз, биз менен чогуу болуп жатканыңызга рахмат. Жана сизди капыстан ошол YouTube каналга кабылып калган болсоңуз, катталууга чакырам, биз менен чогуу болуңуз. Чай. Чайлашуунун көрсө достор мааниси дагы бар экен да, бир канча мааниси. Менимче ушул мен мисалы мындай деп ойлочумун да. Чайга чакырса, демек ал адам мен менен жакындан таанышкысы келип жатат. Деп, мисалы жөн гана тааныш болуп жүрөсүң, бир жерде тааныш болуп сүйлөшүп жүрөсүң, анан кийин үйгө келип чай ичип кеткилечи дегенде, демек бул адам жакын мамиле кургусу келип жатып атат дейсиң. Чай ичип кетпейсиңби деп кокусунан кошунанкына кирип калсаң, айтып калса, кел чай ич десе, анда билесиң, бул жөн гана баягы жөн гана мындай кандай төл сөз катары айтылган экенин, анан бул жөн гана сыпаалык үчүн айтылганын билесиң дагы, жок рахмат, нан уступ алып кете берем дейсиң, Айтор, чай жөнүндө сөз кылалы эми. Кандай мааниси бар? Жолугуп чай ичели. Сиз менен жолугуп, кенен маек куралы, шашпай отуруп сүйлөшөлү дегенди түшүндүрөт. Чай үстүндө сүйлөшөлү, дешет го кээ биречи. Бул формалдуу эмес маек. Өз адамдар менен сыр төгүшүү, маектешүүнү түшүндүрөт чай үстүндө сүйлөшөлү деген. Эгерде сизди кимдир бирөө чайга чакырып жатса, чайга чакыруу бул чоң маселелерди чечүү үчүн жасалат. Ким чайга чакырса, маселени чечүүгө ошол адам кызыктар болот. Кыргыз саясатында чоң кызматтар чай үстүндө чечилери айтылып келет эмеспи? Анысы кандай? Чайга чакыруу демек олуттуу маселенин үстүндө сөз кылуу. Жакында бир чет элдик адам чай үстүндө сүйлөшүп, кенен сүйлөшөлү деди да, анан биз кат кырып күлүп атпайбызбы, 5 бармак болобу десек, ал чет элдик да. Анан албетте болот дейт да. Анан бирок дейт, чай ичип 5 бармак жегенден кийин мен силердин баарыңарды олуттуу сүйлөшүүгө чакырам депчи. Анысы кандай? Мен сизди чайга чакырам деп айтса, эгерде сизде бирөөгө бул ыраазычылык билдирүү үчүн керек. Рахмат айтуунун белгиси. Сый билдирүү, коноктоо болуп эсептелет. Мен сизди чайга чакырам деген. Мен сага ушу чай карыз болуп калдым окшойт деген сөздөрдү угуп калсаңыз керек, көп айтып калабыз. Бул жарашуу максатында болушу мүмкүн. Бир адамды таарынтып, же андан кечирим сураш керек болсо, чайга чакырылат. Же болбосо, чай карыз болдум десе, демек мүмкүн бир нерсени майлап жууш керек, Же болбосо бир экинчи адамдын жашоосунда бир чоң маанилүү учур болду, ошондо мен сага чай карыз болдум дейт да. Же баягы милдеттүү болуп калган учурда, ал адам сага жардам берди, бир нерсени чечип берди, анан ушундай деди. Биздин жашообузда дагы болду да. Жакында бирөө кымбат бир ресторанга чакырып атпай, анан ал жак кымбат го, мүмкүн мындайраак эле жага барбайлыбы десек, айтат да, жок, биз сага чайга карыз болуп калганбыз, ошол жака чакырып жатабыз. Биздики бул, биз төлөйбүз депчи, анан чакырган жактан калба, өзүң басып барба деп барып келдим. Кызыкпыз негизи, кыргыз эли чай үстүндө сүйлөшүү, баарлашууга абдан жакынбыз. Эгерде үй ээси конокторго чай коюп туруп, сизге өзүнө куйбай койсо, бул эмнени билдирет? Болду эле ушундай баарына куюп туруп, мен жаңы эле ичкем, рахмат деп койсо, демек келгендердин батыраак кетүүсүн каалап жатканынын белгиси. Эгерде сиз кокусунан муну билбей эле өзүңүзгө чай куйбай жатсаңыз, анда билип коюңуз, ичпесеңиз дагы, бирок чынында чай болсун. Келген конокко чайга чакырбай койсо, же муздак чай куйса, бул эмнени билдирет? Албетте жактырбагандын белгиси. Муздак чай. Анан кийин биз жакта мисалы чайды түбүнөн куйгандар бар, чынынын ортосунан куйгандар бар, ортосунан бир аз ашырып куйгандар бар, Эгерде чайды чыныга толтура куйса, бул эмнени түшүндүрөт? Ушул чыныны ичип бүтүп, кете бериңиз дегенди белги. Бошуну ич депчи. Подавись дегенди билдиреби, деп өткөндө орус улутундагы адам күлүп атты эле, анысы кандай? Ошондуктан
жаш келиндер болсо же турмушка чыга элек кыздар болсо муну кулакка бир алып алыңыз, көңүлгө туюп алыңыз. Чайды толтура куюп бербеш керек, мелдик калып. Чайлашып жүрөлү. Чайлашалы эмнени билдирет? Шерне өткөрүү, чогуу чай ичишүү, жоролор, санаалаштар кезектешип чайлашып, бири-бириникине конок болушат. Бул чайлашуу деп аталат. Чай ичип кетпейсиңби? Шашпай кел, чай ичип кет деп сизди чакырып калса, демек шашпай отурбайсыңбы деген маани. Шашпа, кел отур, сүйлөшөлү деген. Андан кийин бизде дагы мындай сөз бар, көп айта калабыз, баягы дастарканга келгенде чайга карагыла, келгиле чайга карагыла, чайга кара депчи. Демек бул тамактары башка адамдарга алаксы болбо, телефонго алаксы болбо, дастарканга көңүл бур деген. Өзгөчө азыркы учурда телефон деген номер биринчи көйгөй го. Кайсы жакка барба телефонго карашат, дароо эле. Анан мындай учурда чайга карагыла деп улам айтышат го, өзгөчө кудага барганда. Анан бул учурда демек дастарканга көңүл бур. Менин эмгегимди бир карап баалап кой. Дастаркондо тамактарга көңүл бур дегендик экен. Анан албетте бул сөздү улам айтыра берүүнү бул өзү эле туура эмес. Бул сөздү улам айтыра берүү бул туура эмес, жапайчылыкка жатып калат. Ошондуктан чайга карагыла деп атса, мени чай ичкиле деп атат эмес, мени дастарканга көңүл бур деп атат деп кабыл ала турган болсок, биз үйдүн кожоюнун дагы улам какшатпайбыз. Чай алып кел деп айта турган болсо, сизге бул кадимки чай демес, дастаркан жай дегенди түшүндүрөт. Чай алып кел. Мен бул сөздү чындыгында мен да укпаптырмын, колдонбойт дагы экенмин бул сөздү. Мүмкүн биздин подписчиктердин, катталуучулардын арасында колдонгондор бардыр, жазып койсоңуздар. Андан кийин дагы бир сонун сөз бар, чай кайнам. Бир чай кайнам дегенчи. Чай кайнам деген бул убакыт чейин өлчөмү катары колдонулат да. Мисалы, бир чайник чай, эгер ал тефаль болбосо, качан кайнайт? 15-20 мүнөттө кайнайт. Демек, бир чай кайнам убакыт деген сөз 15-20 мүнөт дегенди түшүндүрөт. Аян чай пайы бар бекен? Чай пайы бар бекен деген бар го. Азык түлүгү, тамак ашы бар бекен? Конок тосконго дарамети жетеби? Деген сөздү билдирет. Чай пайы бар деген бул бир гана карандай чай эмес, жалпысынан дарамет жөнүндө сөз болот. Чай пайы бар бекен десе, демек дарамети жетеби? Чай пайга бир нерсе тыштай кет десе, демек сенден чайга дагы, анан плюс пайына дагы, тамак тактап айтканда бир эле чайга эмес, ага кошумча тамакка дагы акча тыштай кет деген. Муну көбүнчө баягы көрүндүктүү уласа, адырыш аяк суулаганда, ушул маалдарда чай пайга тыштап кет деп догурнушат го. Демек бул бир аз көбүрөөк акча таштап кет деген сөз экен. Өзүбүзчө чай ичеличи, анан өзүбүзчө бир чай ичели десең, демек өзгө кетип өзүбүз чай ичели. Бир үй бүлө же туугандар отуруп маектешүү, чоң аш тойду жыйынтыктоон маалында туугандар өзүнчө отуруп алып, анан өзүнчө чай ичишет. Бул өзүбүзчө чай ичебиз деген деп айтылып келет. Мен ишенем, достор, силер бул сөздөрдүн көбүн эле 99% балким жашооңуздарда колдоносуздар. 99% балким өзүңүздүн жеке сөзүңүздү колдонуп келесиз лексиконуңузда. Эң башкысы бул дагы биздин кыргыз элинин өзгөчө артыкчылыгы экенин, кыргыз элинде элгертен сакталып келе жаткан каада салттардын бири экенин унутпайлы. Эгерде чайга чакырып жатса, демек сиз менен олуттуу сүйлөшүүнү каалайт же жакын мамиле курууну каалайт. Тигил учурда дагы, бул учурда дагы бул жаман эмес. Ошондуктан өзүбүздүн меймандостугубузду унутпайлы. Мен меймандостугубузду дайыма бийик сапаттардын бири катары барктап, кийинки муундарга өткөрүп берели жана меймандостук аркылуу дүйнөдө дагы да таанылып жүрө берели. Мен болсо подкастты жыйынтыктап жатып, барыңыздарды Алкитап Чекит медиа сайтына катталууга чакырам. Биз менен чогуу болуңуздар. Аны менен чогуу +1 760 60 70 WhatsApp номерубуз бар экенин унутпаңыздар. Дал ушул сандарга дагы өзүңүздүн сунушуңуз болсо, сурооңуз болсо жөнөтүңүз, күтөбүз. Бизде сонун маалыматтар, сонун мыкты сонун подкасттар бар. Алардын баарын угуш үчүн ушул YouTube каналга катталып коюңуз. Күнүгө сизге жаңы подкасттарды чыгарып берип турабыз. Коштошом достор. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Бар болуңуздар. Чай ичели. Биздин
сабактар менен кененирээк Ал Китап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.